А сен билесиңби, адамдардын, элдин ою, сага болгон көз карашы маанисиз, эгерде ал жолдо Аллахтын ыраазычылыгы жок болсо. Аллахтын ыраазычылыгы үчүн сен аракет кыл. Аллахтын ыраазычылыгы үчүн сен бактылуу болгонго аракет жаса. Изден, сураштыр, караштыр, изилде. Жигит чыкса, сураштыр жана өзүңдүн бактың үчүн күрөш. Сенин бактың үчүн ата энең болду, күрөшүп бүттү. Сен 18ден өйдө чыктыңбы, эми сен өзүң күрөшүшүң керек. Ооба, ата энең сунушташы мүмкүн, балки сага жакпагандыр, балки сенин көңүлүңө туура келбей жаткандыр. Эгерде көңүлүңө туура келе турган жигитти издесең, караштырсаң, анда изден. Эмнени айткым келип жатат? Биздин үй бүлө куруу агенттигибиз ачылды. Ошол жерге кайрылыңыз, иншалла, табууга жардамдашабыз.